Здравствуйте, как вас дела? Как здоровье? Я рад, да, да. Вот. Диплом и вот экзамен перед этим. Нравится фотографии. Oldu. Kamera. Айтып болдың да? Бармаңыздар, урматтуу замандаштар, Кыргыз спорттуу телеканалына кайрадан түз эфир футболдук майрам баардыгыбыздын экрандарыбызга кайтып келүүдө. Назарыңыздарда 9-турдун алкагында өтүп жаткан беттешке назарыңыздарды бурмакчыбыз. Спорт комплекс Манас, Кара-Балта шаары жана Кыргыз премьер-лигасынын алкагында 9-турда Кара-Балта командасы өз талаасында Баткенден келген Нурбаткен командасын кабыл алып жаткан кезде өтө бир кызыктуу беттеш. Быйылкы сезондун лидердин жана аутсайдердин беттеши десек да болот. Анткени ошол эле Нурбаткен биз билебиз, биринчи айлампада ушу эс алууга чейин, тынууга чейин кандай жемиштүү оюндарды өткөзгөнүн биз жакшы билебиз. Ал эми Тилекке каршы Кара-Балта командасы быйылкы сезондо учурда жакшы ийгиликтерди жарата элек. Бирок кандай болбосун, бизде улуттук курама команданын оюндар үчүн дагы тыныгуу жарыяланган сиздер жакшы билсеңиздер керек. Дал ушул тыныгууда мен ойлойм ар бир команда атайын бир өзгөчө бир пландалган иш аракеттерди көрүшкөн жана ушул тыныгуудан кийин командалар кандай оюнда, кандай формада, кандай оптималдуу оюн көрсөтө алат деген суроо да бар. Андыктан дал ушул суроолорго биз сиздер менен бүгүнкү түз эфирде жооп ала алабыз. Кызматыңыздарда мен Адилет Темирланов.
Да, уважаемые телезрители, начался матч в рамках 9-го тура. И, конечно, хотелось бы с места в карьер сразу ознакомить вас с составом команд. Начнем мы, конечно, с хозяев поля, с команды Карабалты. На воротах первый номер Рашид Маматов, второй Чингизбек Улаирза, пятый Эрнар Еркебаев, восьмой Алишер Субалиев, 12-й Султан Бакалеев, 20-й капитан команды Фархат Турдиев, 24-й Нурадиль Айбеков, 25-й Марамбек Улу Руслан, 29-й Айбек Сукиналиев, 77-й Тимирлан Теренчиев и 90-й Сабит Чакопов. Главный тренер Владимир Хорошунов. Состав Нурбаткена выглядит следующим образом. На воротах 45-й номер Мирзахид Маматхонов, 7-й Талантыкул Кельдибек. Тем временем Нурбаткен пытается атаковать. Был прострел с левого фланга, но вот в центре никого не оказалось для завершения. Вообще, как мне кажется, об этом мы тоже подробно поговорим. Ой-ой-ой-ой! Был взят или нет? Нет. Мяч не пересек линию. Какое сумбурное начало матча-то. Так вот, как мне кажется, у Нурбаткена есть проблема именно с форвардом, с забивающим игроком. Да, вот такая вот особенность у этой команды, но тем не менее. 7-й номер Талантбек Улу Кельдибек, 8-й капитан команды Муралим Ахмедов, 9-й Дильшотбек Умурзаков, 10-й Азамат Умралиев, 11-й Дастанджон Рашидов. Кстати, Азамат Умралиев сегодня играет против своей бывшей команды. Когда-то Азамат Умралиев играл за Карабалту длительное время. 11 номер Дастанджон Рашидов, 13-й Джамшед Кабулов, 17-й Эрлан Машрапов, 19-й Тимур Талипов, 21-й Алан Куроев, 22-й Султанбек Мумунов. Главный тренер команды Бакыт Маматов. Арбитр сегодняшнего матча: главный арбитр Тимурбек Тухтубаев, первый помощник Эльдос Мурзабеков, второй помощник Абдунабиев Нуралы, резервный арбитр Медер Тачиев. Закончили мы с протокольной частью, и давайте непосредственно об игре поговорим. Вот начал я минутой ранее тему насчет забивного форварда у Нурбаткена. Идея была в том, что он отсутствует, и об этом мы говорили с тренером команды. Он тоже считает, что нужно ему усиливать линию нападения и нужно ему усиливать линию нападения и линию защиты. Ожидается, что Нурбаткен в трансферное окно, летнее трансферное окно, которое начнется в августе, они будут усиливаться. Есть даже, мне стало известно, что ранее Нурбаткен вел переговоры с Мирланом Мурзаевым, и была вроде как достигнуто определенное соглашение, договоренность, но вот в итоге из-за того, что планы у Мурзаева поменялись, он уехал в Таиланд. Вот такие вот интересные моменты. Тем временем Нурбаткен, гости в атаке, Муралим Ахмедов прострелил, никого не оказалось, и ошибается здесь игрок Нурбаткена, хотя он имел все шансы. Что-то с мячом, как мне кажется, такое ощущение, как будто он немножко сдут. Итак, гости с мячом, пас в центр, здесь Талантбек Улу Кельдибек отыгрывает, и приходится подключаться Джамшиду Кабулову. Джамшид Кабулов отыгрывает вперед на Дастанджона Рашидова, Дастанджон Рашидов дальше направо и выносит мяч хозяева поля. Да, очень импульсивно, очень, я бы сказал, энергозатратно и динамично играют гости. Ну, пока что конкретики нет. Да, они атакуют, да, владеют мячом, но до каких-то острых моментов еще не доходило. Муралим Ахмедов, и есть и нарушение правил. Сначала был фол против Муралима Ахмедова, капитана команды, а потом еще на одном игроке сразу свалили в штрафной. Да, стандартное положение, очень отличная возможность у Нурбаткена сейчас появляется, потому что расстояние довольно-таки приличное, в том смысле удобно для удара, то есть можно забить прямым ударом, поэтому Нурбаткен имеет хорошую возможность.
Так, у мяча Муралим Ахмедов, как мы видим, также Джамшит Кабулов. Так. И Тимур Талипов, если я не ошибаюсь, мяча. Кто же пробьет? Скорее всего, Талипов. Так, ждем свисток. Тухтубаева. Удар и перекладина. Еще удар. Добиванием. Очень опасно. Аут. Ох, какой удар был в исполнении Муралима Ахмедова. Прям добротный удар. Прям академично он приложился по мячу, как по учебнику. Но немножко чуть выше. Удар пришелся. Так, навес штрафную. И здесь уже выносит мяч подальше. Так, пас налево. На Ирлана Машрапова. Машрапов ошибается. И снова аут. И снова аут. Машрапов. Прострел низом. Читаемо было. Ожидаемо. Снова Машрапов. Теряет мяч. Так, нарушения не было. Нужно играть. Ошибка. Карабалта с мячом. Есть отличная возможность. Нужно отыгрывать налево, либо направо. Нет, сам тащит мяч. Зачем? Зачем так тянуть-то, а? Да. Пожадничал, откровенно говоря, Тимирлан Клинчиев, на мой взгляд. Слишком он растянул. Чакопов. Отличный прострел слева. Так. Нужно подключаться. Клинчиев отыгрывает направо. Так. Нет, прорыва не получилось. Нарушение правил. Не дейбиз, урматтуу тейлөөчүлөр. Азырынча эсеп саны 0-0 дагы деле голдорду көрө алган жокпуз. Бирок ошентсе дагы Нурбаткен дагы жакшы оюн көрсөтүүдө, бирок эми конкреттүү бир сапаттуу соккуларды көрө элекпиз. Ошо стандарт абалда бир нече мүнөт мурун Муралим Ахмедовдун соккусун байкай алдык. Андан бери азырынча оюндун көпчүлүк учуру дал ушу талаанын борбор бөлүгүндө өтүүдө. Нурбаткен топ менен. Кыска пас топ менен. Султанбек Мумунов оң канатка пас чыгарууда, андан ары алдыны көздөй. Нурбаткендин дагы бир аракети жок. Бул ирет Нурбаткен так пас чыгарылган жок. Топ менен. Кайрадан Карабалта. Тала ээлери. Топ менен борбордукта өтө мыкты чыгарылган топ, алыстан жакшы мүмкүнчүлүк бар, сокку. Гол! Мыкты контур, чабуул мыкты. Ички бөлүктөн алыстан чыгарылган пас жана өтө ишенимдүү так сокку. Темирлан Тилинчиев эсеп санын ачууда. Эсеп саны 1-0. Эмне дейбиз? Тала ээлери мыкты оюн көрсөтө алды. Мыкты чабуул, мыкты сокку, мыкты жыйынтык. Топ менен Нурбаткен. Эми коноктор эмне менен жооп берет болду экен? Кандай жооп кайтарат болду экен? Дал ушул суроо мени кызыктырууда. Жамшит Кабулов сол канатка, оң канатка ойноодо. Оң канатта учурда Нурбаткендин чабуул аракети. Ички бөлүктөн борбор бөлүккө пас, топту 7-чи номерда Талантбек Лукелдибек кайрадан Эрлан Машраповго чыгарууда. Эрлан Машрапов артка чыгаруу аргасыз. Бул ирет мына Жамшит Кабулов топту оң канатка алыскан которгон. Борбор бөлүккө бол чыгарылган пас, кайрадан алдыны көздөй Муралим Ахмедов. Жок, катачылык. Карабалта топ менен Тилинчиев. Кайрадан борбор бөлүккө, кайрадан контр чабуул орун алабы. Жакшы бир мүмкүнчүлүк бар Карабалтада. Ички бөлүктөн сол канатка чыгарылган топ, сокку керек, жакындаш керек. Сокку болобу? Жакшы мүмкүнчүлүк жана
дарбазанын үстүнкү темирине топ тийгенде байкалды. Эми болсо экинчи дем менен экинчи аракет Кара Балтанын. Офсайд абалы. Кара Балта өтө мыкты оюн көрсөтүүдө. Көз тийбесин, бирок чындыгында өтө ишенимдүү контр чабуулдарды ийгиликтүү, мындайча сапаттуу контр чабуулдарды уюштурууда. Албетте, эгерде каршылашың биринчи номеру менен ойной турган болсо, албетте контр чабуулга басым жасаган оюн өтө туура чечим. Кайрадан контр чабуул орун алышы мүмкүн. Топ менен Кара Балта. Сол канаттан Борбор Бөлкө чыгарылган топ. Андан ары өнөктөшүнө оң канатка бул жерде Сабит Чакоповдун катачылык менен жөнөтүлгөн пасы өз дарегине жеткен жок. Топ менен кайрадан Жамшит Кабулов оң канатка алдыны көздөй. Дээрлик көпчүлүк учурда оң канат менен ойногон байкоодобуз Нурбаткен бул оюнда. Өтө активдүү оң канат азырынча Мурали Махмедов алдыны көздөй. Жок, Рашид Маматов өз ордунда. Эсиңиздерге сала кетейин, урматтуу тейлөөчүлөр, Кара Балта кандай сапаттуу оюн көрсөткөнүн өткөнкү акыркы беттеште биз билебиз, ушу Кыргызстан кубогунун 4-1 финалдык баскычында Алга командасы менен Бишкекте кандай өзгөчө бир интрига жараткан, өтө бир сапаттуу оюн көрсөткөн биз билебиз. Эсеп саны экстраттан düşүшкө айланган. Андан соң Алга командасы болбой эле 2 гол жаратып кийинки баскычка чыгып кеткен. Ага карабастан Кара Балта оюнда утулса дагы өтө мыкты оюнду көрсөтө алган Алга каршы. Андыктан Кара Балта мындайча айтканда акыркы беттештерин өзгөчө бир сапаттуу өткөздү десек да болот. Ал менен Нурбаткен чындыгында көптөн бери ойной элек, тагыраагы 20-чы акыркы оюнду 20 майда өткөзүшкөн. Дал ушул оюндан бери Нурбаткен оюн жүргүзө элек. Анда Нурбаткен дагы 8-1 финалда Кыргызстан кубогун алганда беттеш өткөзгөн. Андыктан бүгүнкү беттеште бири-бирине карама каршы жыйынтык жараткан командалар оюн жүргүздү десек болот. Эми Кыргызстан кубогун алгандагы оюндарда Жамшит Кабулов, Борбор Бөлкө, оң канатка чарылган топ. Oyun erejesi bozuldu. Standart kavalı olmalı. Жақсы мүмкіншілік. Жақсы мүмкіншілік. Қонақтар үшін Айпанчаға екінші қабатқа топ көтеріледі. Дал ушу екінші қабатта Нурбаткен ойыншылары бақытын іздемекші. Көтерілген топ өте биік, тағы емес, жиынтық жоқ. Рашид Маматов выносит мяч подальше. Борьба на втором этаже. Подключается здесь Эрлан Машрапов. Нет, оставляет мяч Мирзахиду Маматхонову. Мирзахид Маматхонов сразу быстренько вводит мяч в игру. И снова уже в очередной раз мы видим попытку Нурбаткена по правому флангу. По правому флангу. Нурбаткен атакует. Так, неплохо на скорости проходит. Хватит ли сил? Нарушения не было. Чистая борьба. Нет, нарушения не было. Полностью я согласен
с решением судьи. Здесь, в принципе, даже издалека было заметно, как это была чисто борьба за мяч. Нарушения не было. Рашид Маматов. Рашид Маматов будет вводить мяч в игру. Так. Так. Активизировались болельщики Баткена. Аут. Итак, стандартное положение. Хорошая возможность для Карабалты Сабит Чакопов у мяча. Есть хорошая возможность здесь, в принципе. Главное, надо использовать шанс. Так, Сабит Чакопов навес штрафную, на дальнюю штангу, офсайд, офсайд, офсайд. Мне кажется, можно было, в принципе, и закрутить прямо. С мячом Рыбаткен. Пас назад. Так, с мячом здесь. Талантливый Кильдибек. В центр отыгрывает Султанбек Мумунов. Султанбек Мумунов. Пас направо. Отыгрывает назад на Джамшида Кабулова. Кабулов. Навес штрафную. Рашид Маматов на месте. Уверенно играет на выходе. Итак, пас направо. Пытается здесь Азамат Омралиев. Бороться за мяч. Шерлам Ашрапов. Нарушения не было. Нарушения не было против Эрлана Машрапова. Посмотрим, что будет дальше. С мячом. Чакопов. Джамшид Кабулов. Так. Отдает пас назад. Нет, Карабалта здесь уже завладел инициативой. Попытается снова сейчас по центру идти в контратаку. Отыгрывают на левый фланг. Топоры с мячом. Пас на ближнего. Хочет сейчас Карабалта вклиниться в оборону. Так, прорыв по левому флангу. Есть хорошая возможность. Есть прострел. Ну зачем прострел? Можно же было и навесить, в принципе, потому что, ну, защитники Нурбаткена закрывали. Урали Махмедов сам тащит мяч. Капитан команды. Ищет варианты. Бьет издалека. Да. Надеялся, как мне кажется, здесь больше на отскок, нежели на удар Мурали Махмедов. У меня такое складывается впечатление, потому что, опять же, поверхность поля не очень ровная, возможно, непредсказуемые отскоки, поэтому почему и бы нет. А мы знаем, что даже маленькая кочка может сыграть свою роль. Все мы помним матч Кыргызстан-Австралия 2015 года, когда из-за кочки мы пропустили быстрый гол в начале матча. Итак.
Экоуны ұқсас қылды. Қара. С мячом Нурбаткен. Вводит мяч. Так, пас на Киндибека. Кабулов на Муралима. Вставляет Муралим. Пас на Машрапова. Игла Машрапов. Прострел. За мяч борется Муралим Айбеков. И аут. Мяч у Карабалты. Итак, да, короткий перерыв на водопой. Напомню, уважаемые телезрители, что летнее время в каждом тайме выделяется минуты для того, чтобы освежиться, учитывая погоду, поэтому у нас пока что короткий перерыв. Кстати, о погоде, что сегодня плюс 38, довольно-таки жарко, солнечно. Я бы сказал, даже душно. Мне кажется, игрокам не совсем комфортно в такую жаркую погоду играть. Конечно, хотелось бы прожекторы, чтобы все матчи были в ночное время. Ну да ладно. Боюсь, что, размышляя на эту тему, можем вообще уйти в демагогию. Итак, закончился перерыв. Нужно продолжать матч с мячом Карабалта. Саута будет вводить мяч в игру. Так. Эрла Машрапов. Отыгрывает назад. Снова Машрапов. Очень неплохо разобрался. Отлично сохранил мяч. Киндибек играет в центр на Тимура Талипова. Тимур Талипов. Неужели пробьет? Нет. Уходит и только с левой ноги пробил. Высоко пробил. И в итоге Рашид Маматов будет вводить мяч в игру. Рашид Маматов. Екінші қалыпта күреш. Топты қайрада Муралим Ахмедов. Муралим Ахмедов бұры бөлікті. Жорқылдамдықпен қашуға үлгіруді. Жақшы мүмкіншілік бар Нурбаткенде. Жана жоқ. Қатачылық тура емес бір-бірін. Үшін ашқан бұл учурда ойыншылар. Машрапов алдын көздей. Қысқа пас жоқ. Жиынтық жоқ. Топ менен Карабалта. Алдын көздей чарылған топ. Аут. Топ Карабалтада. Эльшер Субалиев то үшін күрешкен бұл эпизодтан. Топ менен Карабалта. Машрапов. Алдыны көзде. Қарадан чалған топ.
Чакопов Сабит күрөшүүдө. Алишер Субалиев жок. Топ жеткен жок Субалиевке. Чакопов күрөшүүдө. Жана Эрлан Машрапов жок. Өтө ыкчам аракет менен Алишер Субалиев бул пасты чыгарууга тоскоолдук жараткан. Жыйынтыгында топ Нурбаткенде. Нурбаткен топ менен. Оңон атка пас. Бар бөлүккө Мурали Махмедов. Көтөрүлгөн топ жок, өтө бийик. Мурали Махмедов Алан Короевка топту көтөрүп берген, бирок Алан Короев үлгүргөн жок бул паска. Рашид Маматов. Топмен. Нурбаткен. Жок, катачылык. Аут ал. Сабит Чакопов топ менен. Сол канатка пас. Бор-бор бөлүккө топ көтөрүлөбү? Жок, кайрадан сол канат аркылуу жирепкилүү аракети жана Алишер Субалиев жок, соккон күчүргүү болгон жок жана Дастанжон Рашидов алдын көздөй топту узатууда. Сол канатка мыкты чыгарылган пас. Топ менен Алан Короев сол канаттан жазгырып өтүүгө аракеттенүүдө. Коргоочулар жардам берүүдө Мурали Махмедов. Мурали Махмедов. Топ менен Султанбек Момунов. Оңунка жок. Өтө кеч. Мыкты тартып алуу жана жыйынтыгына Карабалта кайрадан топ менен бор-бор бөлүктө алыстан пас чыгарса болот. Жок, өнөктөшүнө жакын кыска пас. Кайрадан оң канатка. Тагы эмес. Өтө тагы эмес чыгарылган топ. Сабит Чакопов кайрадан. Нурадил Айбеков сол канатка мыкты, жаман эмес. Артка чыгарууга аргасыз. Топ менен Эрнар Эркебаев. Oyun erежеси бузулду. Стандарт кабыл. С нашим матчем проходит встреча Эльберс-Таван. Счет матча 2 в пользу команды Эльберс. Топ менен Карабалта. Узун чарылган, алыска чарылган топ. Эрлан Машрапов. Алан Короев. Жана жок, үлгүргөн жок. Эрлан Машрапов топту Талантбек уулу Келдибекке чыгарган. Аут. Топ менен учурда. Нурбаткен мыктым күчүрүк Мурали Махмедов жок. Максатын жете алган жок жана Карабалта ташташ түрдө топту алыстатканга жете алды дагы эми чабуул кайрадан башталмакчы. Oyundun 20-31 мүнөтү соңуна чыкты. Дээрлик биринчи таймдын
жарым сатыдагы өттү. Эсеп сан бизде дагы деле 1-0 азырынча. Оюн өзгөчө бир тең салмактуулукта жүрүп жатат десек болот. Оюндун башында Нурбаткен үстөмдүк кылган эле, бирок азыр андай көрүнүштү байкабай элебиз. Да, друзья, не сказал бы, что сейчас Нурбаткен как-то доминирует. Нет, игра проходит в таком в равном, я бы сказал, ключе. И темп игры довольно-таки неплохой. Очень много борьбы, конечно, очень много борьбы. И вот эти контратаки Карабалты, вот эти кинжальные выпады, конечно, довольно-таки очень опасны сейчас для Нурбаткена. Именно посредством такой контратаки они забили гол. Тем временем Эрлан Машрапов, да, отлично уходит от одного, но от второго переиграть не сумел. Муралим Ахмедов с мячом. Его сразу же накрывает 77-й номер Тимирлан Теленчиев, автор забитого мяча. И стандартное положение. У мяча 22-й номер Султанбек Мумунов. Нет, оставляет он Талипову. Тимур Талипов у мяча. Тимур Талипов у Нурбаткена один из исполнителей стандартов. У мяча Тимур Талипов. Ждем свисток. Тимурбека Тухтубаева. Тимур Талипов разгоняется, закручивает и вынос мяча. Да, отзащищались карабалтинцы здесь довольно-таки эффективно. Удалось им избежать опасной ситуации. И Мирзахид Матхонов выбивал мяч. Снова Мирзахид. Голкипер Нурбаткена играет на ближнего. Пас направо. Дилшотбек Умурзаков играл вперед. Муралим Ахмедов. Ох, какой точный пас на левый фланг. Эрлан Машрапов на левом фланге пытается переиграть своего соперника. Ох, неплохо прокинул мяч между ног. И нарушение, да, было. Было нарушение. По ногам он ударил защитника Карабалты. И стандартное положение. Рашид Маматов у мяча. Рашид Маматов. Так. Рашид Маматов. Борьба за мяч. Вынос мяча. Так, Карабалта с мячом. Пас в центр. Нет, ошибается. Алан Куроев с мячом по левому флангу. На скорости убегает. Прострелил. Нет. Точного паса мы не увидели. И здесь уже Карабалта пытается сыграть в контратаку. Чакопов забит. Так. Теленчиев. Неточный пас Теленчиева. Да, была хорошая возможность, была перспектива, но вот как мы видим, ой-ой-ой, а это уже очень опасно. Что же будет? Нурбаткен с мячом выносят мяч подальше. Игроки Карабалты. Хорошая возможность была у Дилшотбека Умурзакова, 9-го номера Нурбаткена. И так очень опасно играет Мирзахид. Маматхонов выносит мяч подальше. Снова борьба за мяч на втором этаже. И Нурбаткен отыгрывает назад. С мячом. Нурбаткен. Прострел. Удар издалека. Удар низом не самый сильный, не самый опасный. 36-я минута.
завершается. Осталось играть всего лишь 10 минут. Так, проводит разъяснительную работу сейчас арбитр матча. Так, что же будет? Неужели желтая карточка? Да, желтая карточка. Эрлам Ашрапов получает желтую карточку, скорее всего, за комментарии, за разговоры. Честно признаюсь, я точно не расслышал, что он говорил, но, скорее всего, что-то нелицеприятное. Рашид Маматов у мяча. Параллельно матче Абдушата Алай. Счет 1-0 в пользу команды Абдушата. Так, длинная передача. С мячом. Здесь Карабалта на левом фланге. Так, неплохо, отлично, перспективно все у них получается. Нет. В простейшей ситуации упустили мяч. Безахит Маматхонов. Играет на Талипова. Талипов на Ахмедова. Муралим Ахмедов. Ох, как играючи разобрался прям. Так, дальше. Алан Кароев здесь на правом фланге подключался. Нет, точнее, Султанбек Мамунов. Стандартное положение снова нарушением. И здесь снова Тимур Талипов у мяча. Так, вынос мяча. Пас назад. Отыгрывает он здесь на Дастанджона Рашидова. Дастанджон Рашидов. Пас. В центр Муралим Ахмедов. Очень активен Ахмедов сам. Отлично ушел. Навесил на правый фланг. Да. Недопоняли здесь его товарищи по команде его задумку. И что же будет? Так, очень опасно было. С мячом. Кабулов. Длинная передача. И защитники Карабалта на чеку. Ох. Жесткое столкновение. Да, было нарушение, на мой взгляд. Прям снес Сабита Чакупова. Да, очень грубо сыграл здесь игрок Нурбаткен. Это, по-моему, был... Давайте еще раз на повторе. Это у нас был... Это у нас был Тимур Талипов, если не ошибаюсь. Да, оказывается, медицинская помощь сейчас Сабиту. Карабалта с мячом. Стандартное положение. Длинная передача. Заброс.
штрафную. Некий английский футбол мы наблюдаем в исполнении Карабалты, длинные забросы верхом, в надежде, что впереди нападающие как-то попытаются как-то зацепиться за мяч. Не очень эффективно, но тем не менее, гол забили. Карабалта с мячом. Теренчиев отыгрывает назад. Чакопов. Так, неплохо разобрался, прям убрал. Сабит с мячом. Отыгрывает назад. Отыгрывает назад на защитника. Очень высокий прессинг мы наблюдаем в исполнении Нурбаткена. Так. И аут. Да, упустили мяч. Пас. Ох, какая обработка. Карабалта с мячом. Мурадиль Айбеков. Нет, нарушения нет. Мурали Махмедов. Султанбек Мамунов пытался отдать пас на Алана Куроева. Но здесь защитники Карабалты прям очень образцово играют. Пресекают всякие забросы, все прострелы. Осталось играть буквально 2 минуты. 43-я минута близится к завершению. Ну, как мне кажется, максимум минуту добавить. В принципе, даже можно и не добавлять. Особо остановок в игре не было, в принципе, поэтому минута максимум, как мне кажется. Машрапов играет на Куроева. Машрапов. Аут. Мяч у Нурбаткена. Эрлан Машрапов. Мурали Махмедов очень активен. Мотор команды Мурали Махмедов. И Мурали Махмедов. Прострел. Нужно бить. Удар! Ой-ой-ой-ой! Какой удар! Какая возможность! Какой шанс был у Нурбаткена! Как все прекрасно сделал Мурали Махмедов. И пробил здесь поворотом. Давайте еще раз на повторе разберем. Здесь Мурали Махмедов отлично прошел, да, дал пас. И здесь прям под удар мяч положили. Султанбек Мамунов. 22 номер. Султанбек Мамунов пробивал поворотом и выше ворот. Угловой. Итак. Так, что случилось? Какие-то недопонимания здесь между игроками. Нужно, конечно, здесь держать себя в руках, да, не поддаваться эмоциям, а то могут и штрафные санкции применить. Так, разъяснительная работа с игроками. Желтая карточка обеим игрокам. Игроку Нурбаткена и игроку Карабалты. Это у нас желтую карточку получили 13 номер Джамшит Кабулов. И кто же из Карабалты? Сложно было разглядеть. Угловой. 3 желтых карточки сегодня судья показал. Да, игра нервная, конечно. Нервозная такая, сложная, богатая на борьбу, такая богатая на нарушения. Так, на штрафную и гол! Гол в раздевалку! Вот это да! Прямой гол с углового! Как мне кажется, тянет на гол тура. Давайте еще раз на повторе разберем. Мурали Махмедов. Мурали Махмедов. Ошибка Рашида Маматова, да. Бесспорно. Мурали Махмедов навесил штрафную, закрутил прям ворота, а там Рашид Маматов не смог отбить удар. Счет становится 1-1.
Сравняли счет в концовке первого тайма, гол в раздевалку, как говорится. Паритет восстановлен. Ну, что могу сказать. Для Нурбаткена идеального сценария лучше не найти. С мячом. Карабалта. Длинная передача. Карабалта снова в атаке. Так. Карабалта с мячом. Челенчиев пробьет ли? Так, обошел удар выше ворот. Нурбаткен с мячом. Длинная передача на Мурали Махмедова. Мурали Махмедов прорывается по правому флангу. Мурали! Ну точно. Угловой. Угловой. И снова Мурали Махмедов направляется к мячу. Опасно, учитывая предыдущий эпизод. Так, Мурали Махмедов у мяча. Навес в штрафную. Мурали Махмедов. Так, ошибается. Отлично. Возможность для контратаки у Карабалты. Отличный пас. Можно. Как так-то? Сабит Чакопов. Бить надо. Удар издалека. Ой, ну какая же возможность была. Какая возможность. Давайте еще раз на повторе. Это Сабит или Теренчиев? Все так стремительно произошло. Да, это Сабит Чакопов. Звучит свисток. Завершается первый тайм со счетом 1-1. Ну что могу сказать? Итак, начинается второй тайм увлекательного матча в рамках 9-го тура кыргызской премьер-лиги. Счет у нас после первого тайма 1-1. Напомню, на гол Тимирлан Теренчиева ответил своим забитым мячом Мурали Махмедов. И, соответственно, в концовке первого тайма перемирие, равновесие было восстановлено. Но в целом матч довольно-таки интересный, довольно-таки очень богатый на моменты, очень приятно удивляет игра и приятно радует игра Карабалты именно в контратаке. Соответственно, очень непредсказуемый результат этого матча, как мне кажется, будет, поэтому, конечно, всех вас призываем присоединиться к нашему эфиру. Нурбаткен в атаке, Рашид Маматов играет очень уверенно на месте, очень опасно было. Давайте еще раз на повторе разберем. Вот прорыв по центру, сместился, и вот не хватило точности для завершения атаки. С мячом. Нурбаткен. Талантливый Кильдибек здесь отыгрывал. И Тимур Талипов с мячом. Талипов на Ахмедова. Мурали Махмедов играет на ближнего. Перехват. Нурбаткен. Мурали Махмедов с мячом. Очень неплохо. Пас направо. И здесь уже Нурбаткен старается создать опасный момент. Не удалось. С мячом 11 номер Бастанжон Рашидов. Джамшид Кабулов играет налево на Ирлана Машрапова. Машрапов отыгрывает назад на Таланбекова Кильдибека. Мурали Махмедов. Нет, ошибается. Карабалта с мячом. Перехват. Пас в центр. Карабалта. Замедлились. Пас на левый фланг. С мячом Фархат Турдиев отыгрывает назад. Так, ошибается игрок Карабалты. Столкновение. Мурали Махмедов. Нет, звучит свисток, да, все-таки нарушение. И, соответственно, стандартное положение.
С мячом. Был игрок Нурбаткена, но вот столкновение между двумя игроками, а если быть точно, между 9-м номером Дюшотбеком Умурзаковым и 9-м номером Карабалты, точнее 8-м номером Айшем Шабалиевым. И здесь видим, да, снова эмоции, снова какие-то выяснения отношений на поле. Ну, нужно успокоить игру. Да, нервозная, довольно нервозная игра. Неужели снова будут желтые карточки? Судья успокаивает игроков. Итак. Фархат Турдиев у мяча, капитан команды. Ждем свисток Тимурбека Тухтабаева. Замен, кстати, во втором тайме еще не было. Фархат Турдиев. Так, вынос мяча. Нурбаткен с мячом. Перехват. Карабалта. Топары пытается здесь создать опасный момент. У ворот соперника не получается. Нет, нарушений не было. Сам напоролся игрок Карабалты. Нужно играть. Нурбаткен с мячом. Так, очень неплохо здесь сыграл Азамат Умуралиев. И вынос мяча, да. Некая травма у игрока Карабалты. И, соответственно, нужна, я так понимаю, медицинская помощь. Да, нужна медицинская помощь. Диафрагма кете жауап қойшы С мячом будет Карабалта. Айбек Сукиналиев. Фейерплей. Отыгрывает назад на Мирзахида Маматхонова. Мирзахид Маматхонов играет на здесь на Джамшида Кабулова. Перевод на Тимура Талипова. Тимур Талипов. Пас из глубины. Мурали Махмедов. Мурали Махмедов. По правому флангу пас. Снова на Ахмедова. Ахмедов сам тащит. Очень-очень много работы делает Мурали Махмедов. Действительно лидер, капитан, истинный мотор команды, я бы сказал. Так, с мячом. Азамат Умуралиев на штрафную. Есть удар, но не успевал за мячом здесь Эрлан Машрапов. И, соответственно, от ворот. О, Руматто, футбол. Сүйүүчүлөрү эсеп сан бизде дагы деле 1-1, өзүңүздөр байкагандай. Өзгөчө бир кызыктуу оюн көрүүдө сиздер менен чогуу топто биринчи Нурбаткен. Коргочко берилген пас, алдыгы көздө кайрадан Нурбаткендин чабуул аракети сол канаттан Машрапов. Улам Машрапов. Борбор бөлүккө пас келип Талантбек уулу Келдибек. Топту өзү сүйрөдү дагы. Оң канатка чыгарганга үлгүрдү. Аут абалы барбы? Ова, топ чыгып кеткен. Дастанжон Рашидов топко жеткен эмес. Карабалта чабуулда. Тилинчиев, Темирлан Тилинчиев алдыда бар, жок. Жеткен жок. Талантбек уулу Келдибек. Борбор бөлүккө пас, Нурбаткен чабуулда, мыкты чарылган топ, жок. Оюн эрежеси бузулду. Топ менен Нурбаткен болмокчу.
Oyundun 53 мүнөтү есеп санын дагы деле өзгөрүлелек. Негизи эле экинчи тайм, биринчи таймга салыштырмалуу ыргага басаңдай түшкөндө байкасак болот, оюнчулар чарчай түштү. Ошол эле кезде аба ырайы дагы кандайдыр бир таасирин тийгизди десек болот, анткени аба ырайы өтө ысык бүгүн бизде. Нурбаткен точку күрөшүүдө сокку болобу? Жок. Рашидов точку күрөшкөн, бирок өз максатына жете алган жок. Борбор бөлүккө Талантбек Келдибек сокку бийик, өтө бийик. Узатылган сокку жыйынтыксыз. Жыйынтыгында Рашид Маматов топтон кошмокчу. Рашид Маматов. Карабалта топ менен. Борбор бөлүккө пас. Чабуул орун алабы? Жакшы бир күчүк бар Карабалтада. Сокку керек. Же болбосо пас бар, сокку жок. Өтө бир мыкты күчүрүк эле. Топ менен Нурбаткен, Нурали Махмедов. Солга чалган топ, Нурбаткен чабууда. Жакшы бир күчүрүк. Борбор бөлүккө пас керек. Жок. Ойдон эжес бузулган жок. Ойнош керек Карабалта топ менен. Темирлан Тринчиев оң канатта. Темирлан Тринчиев аут. Эми гана калыс оюнду токтотту, анткени биз билебиз буга чейин 9 катар сандагы Алишер Усубалиев 8 катар сандагы оюнчу жаракат алган, бирок ага карабастан оюн улантылган. Ya montaj идет. Ну, монтаж. Диафрагма кичине жабып койчу деме. Кичине. Медициналық жардам көрсөтүлдү. Нурбаткен оюнчусуна. Оюн улантыш керек. Карабалта топ менен. Жок. Мүмкүнчүлүк бар эле, бирок бул рет такпасы көрө алганбыз. Негизи эле бүгүнкү оюнга сара эсеп сала турган болсок, чындыгында топко көбүрөөк үстөмдүүлүк Нурбаткен кылууда, бирок топко ээлик кылган көбүрөөк Нурбаткен, бирок Карабалтанын контр чабуулдары өтө кооптуу десек болот. Ушундай бирине карама каршы келген оюндун негизинде эсеп саны 1-1 болду. Теңелип отурат, бирок ошол эле кезде эки команда да тең, жогорку ылдамдуулук деле жок десек болот. Ооба, оюндун динамикасы өтө бийик эмес, бирок ошентсе дагы сапаттуу оюн көрүүдөбүз. Рашид Маматов өз ордунда. Рашид Маматов топ менен Чыңызбек уулу Эрзат. Чыңызбек уулу Эрзат жок, ойдун элес бузулган жок. Рашидов жана Рашид Маматов кайра өз ордунда. Шашып койду бул рет. Менин оюмча 11-чи катар сандагы Нурбаткен оюнчусу Дастангүл Рашидов, анткени өзү каршылашын жазгырып тагыраак пас чыгарса болмок, бирок шашыш түрдө чыгарылган пас дарексиз болгон. Кайрадан жаракат алды. Биз байкообуз боюнча Карабалта командасынын оюнчусу бул 2-чи катар сандагы Чыңызбек уулу Эрзат. Ооба. Оюнду талап кылууда Йормандар. Топ менен Нурбаткен. Тимур Талиповдун оң канатка чалган пасы. Оюн эрежеси бузулдубу? Жок. Ойнош керек, ишкырык жаңырган жок. Тимур Талипов. Эми гана оюн эрежеси бузулду. Тимур Талипов топто.
Муралим Ахмедов алдыны көздө. Жок, так эмес. Темирлан Тилинчиев. Ойын эрежеси бузулду. Кайрадан. Бул беттеште негизи эле өтө көп ойын эрежесинин бузулганын байкасак болот. Албетте oyun өтө оор. Oyun эрежеси оор бузулду. Оюнчулар өзгөчө эмоционалдуу чүйсөк болот. Өтө оор беттеш. Эки командага тең упай керек, ошол эле Кара-Балта командасы азыркы учурда эң акыркы орунда Кыргыз премьер-лигасында. Жана ошол кезде мурда лидерлердин сан башында келаткан Нурбаткенге дагы 3 упай керек. Ошондуктан эки команданын дымагы өтө күч десек болот. Ошонун жыйынтыгында дагы биз ойын эрежеси өтө байма-бай бузулганын байкасак болот. Стандарт кабал топто Кара-Балта, тала ээлери. Топто Ишкырык жаңырды. Алысты көздөй багытталган топ, экинчи кабатка. Топто биринчи Нурбаткен. Султанбек Момунов, Эрлан Машрапов ойноодо. Катачылык Кара-Балта топ менен кайрадан жакшы мүмкүнчүлүк бар. Жок. Так эмес. Өтө так эмес. Бул пас. Мирзахит Маматхонов. Топ менен Калымбек Келдибек, Султанбек Момунов, бор-бор бөлүктөн сол канатка топту чыгарууда. Машрапов экинчи кабатка топту жүктөдү. Соккуга мүмкүнчүлүгү жок. Нурбаткен экинчи толкун менен экинчи аракет менен чабуул уюштуруу аракеттерин көрүүдө. Азамат Омуралиев бир каршылашын жазгырып өттү, экинчисин жазгыра алган жок. Ойын эрежеси бузулду. Кайрадан стандарт кабал. Муралим Ахмедов. Буштан чыгарып берүү. Жакшы мүмкүнчүлүк. Топко Эрлан Машрапов барууда. Нурбаткен үчүн, коноктор үчүн өтө мыкты мүмкүнчүлүк. Эрлан Машрапов. Ышырыкты күтөбүз. Токтобаевдин көтөрүлгөн топ, экинчи кабатта күрөш, сокку жана өтө бийик. Топко биринчилерден болуп Дастан Джон Рашидов жетишкен, бирок тамой сокку аталган жок. Рашид Маматов топ оюнга кошмокчу. Өтө бийик чалган топ. Муралим Ахмедов бор-бор бөлүккө пас. Сол канаттан жана аут. 62-нчи мүнөт. Оюндун дээрлик бир саат артта калды, бирок дагы деле тең салмактуулук дагы деле сакталууда бүгүнкү беттеште. Параллелдүү түрдө өтүп жаткан беттешти ошол эле Абдышат Алай беттешинде Абдышат азырынча алдыда 1-0 эсеби менен, ал эми болсо Элбирс 2-0 эсебинде талапты жеңүүдө. Мына ушундай бизде жаңылыктар бар. Кезектеги Кара-Балтанын чабуул аракети жок. Башта элек жатып соңуна чыкты. Бул ирет мына Азамат Омуралиев, Кара-Балтанын мурдакы оюнчусу. Өз командасынан жардам берүүгө да жетишкен. Буштан чыгарып берүү. Кара-Балта үчүн өтө мыкты мүмкүнчүлүк. Албетте колдон келишинче бул мүмкүнчүлүк менен пайдаланганга аракеттениш керек талай элери. Токтобаевдин ушкурун күтөбүз. Ышкырык жаңырды. Көтөрүлгөн топ экинчи кабатта, сокку. Так эмес. Мирзахит Маматхонов сол канатка Машрапов. Алдын өзү Муралим Ахмедов өзү жолунуп кирүүдө. Муралим Ахмедов жок. Пас тамай болгон жок. Кара-Балта
топ менен өзүнүн каршылаштардын жарым бөлүгүнө топту жөнөткөнгө да үлгүрүштүү. Эми Кара Балтанын аракетин байкайлы. Оң канаттан чабуул аракет, тоочу күрөш жана аут. Топ Кара Балтада. Да, довольно-таки такая сложная, вязкая игра, как мы видим. И, честно говоря, и та, и другая команда вязнет в своих вот этих попытках создать опасный момент, потому что до ударов дело доходит довольно-таки редко, но в то же время отмечу, что прессинг, высокий прессинг, высокая плотность игры на каждом участке поля, конечно, в принципе располагает именно такой игре. Так, Фархат Турдиев ошибается, Рубаткен с мячом, Азамат Умаралиев с мячом по правому флангу пытается прорваться. Неплохо сыграл здесь Фархат Турдиев. Умаралиев оставляет мяч Дастанджону Рашидову. Дастанджон Рашидов Саута будет вводить мяч в игру. Так, офсайда нет, нужно играть. Есть прострел, Рашид Маматов на месте. Никого в центре не оказалось штрафной. И длинная передача. Борется за мяч здесь Джамшид Кабулов и Мирзахид Маматхонов. Играет на выходе. Тимур Талипов. Тимур Талипов сам тащит мяч, ускоряется, по центру идет. Его уже накрывают игроки. Кара Балта с мячом. И что же случилось? Да, было нарушение против Талипова. Тимур Талипов отдает пас на Машрапова. Машрапов навес штрафную. Удар и Рашид Маматов на месте. Удар не такой сильный был. Рашид Маматов. Длинная передача. Не получился первый пас у Рашида Маматова в этом эпизоде. А вот с мячом Дастанджон Рашидов играет на Талипова. Рашидов. Да, подустали игроки, подсели. Видно, чувствуется. Но тем не менее нужно продолжать. Муралим Ахмедов по центру сам идет. Не получилось. Нарушение, конечно, нарушение. Прямыми ногами сыграл. Мне кажется, даже желтую могут дать, да. А, нет. Спрей достал сейчас арбитр матча. Тохтубаев. Стандартное положение. Хорошая возможность для Нурбаткена. Здесь может, в принципе, Тимур Талипов пробить. И может, в принципе, и Муралим Ахмедов закрутить. В любом случае, это очень опасно для Кара Балты. Сразу 3 игрока находятся. Муралим Ахмедов, Тимур Талипов и 21 номер Нурбаткена Алан Куроев. Нет, Алан Куроев уже идет к остальным игрокам. У мяча остались Тимур Талипов и Муралим. Скорее всего, пробьет Муралим Ахмедов. Тохтубаев. Звучит свисток, разгоняется Талипов, бьет. Удар не точно. Я бы сказал, даже сильно не точно. Рашид Маматов. Так. Тимур Талипов. Находится в прессинге, нарушений нет, нужно играть. Нет, аут все-таки, аут, мяч, пересек линию. Тимур Талипов с мячом. Пас на Ахмедова. Так, ошибка, Кара Балта. Так, неплохо. С мячом 12 номер Султан Букулеев. Младший брат Абая Букулеева. Нарушение. Нурбаткен. Перевод на левый фланг. Машрапов включается. Пас вперед. Алан Куроев действует на левом фланге. Рядом Султанбек Мумунов. Снова Куроев. Нет.
перехват. Отлично действует защита Карабалты. Пока что каких-то грубых провалов в игре. В игре защитников Карабалты мы не наблюдали. Карабалта пропустила именно со стандарта. Поэтому... Так, Алишер Субалиев. И есть штрафной. Но сыграл в мяч, насколько я заметил, да. Сыграл в мяч. Так, с мячом в рыбаке. Тимур Талипов делает длинную передачу на левый фланг. У Нурбаткена отличная возможность. Удар низом. И мяч буквально на сантиметр разминулся со штангой. Недовольны болельщики действиями главного арбитра Тимурбека Тухтубаева, но отмечу, уважаемые телезрители, что сейчас в предыдущем эпизоде игрок Нурбаткена играл именно в мяч, то есть не было контакта именно с соперником, была игра в мяч. Так, неплохо, Тимирлан Теренчиев, нет, не дали ему пробить, очень плотно опекает его Тимур Талипов. Тимур Талипов. Так. Пас. Дальше вперед. Мурали Махмедов подключается. Будет навес штрафную, скорее всего. Мурали. Удар. Не точно. Постановление в составе футбольного клуба Карабалта. Вместо Айбека Сукиналева, игравшего под номером 29, выступает Тимирлан Теренчиев, номер 11, и вместо Чингизбека Мурзака, игравшего под номером 2, выступает Джануш Гурмиев, номер 17. Двойная замена у Карабалты. Вместо Айбека Сукеналиева, который играл под 29 номером, в игру вступил 11 номер Нурлан Теренчиев. И вместо Чингизбека Улу Эрзата, игравшего под 2 номером, в игру вступил Джануш Куренкеев, 17 номер. Да, решил освежить сейчас состав Владимир Хорошунов. В принципе, оно и правильно, потому что был эпизод с Чингизбеком Улуерзатом, когда он получил травму и, соответственно, потом против Айбека Сукеналиева тоже не раз нарушали правила, но в принципе как бы логично. Посмотрим, что будет дальше. Водопой завершается, и здесь игра должна продолжаться. 71-я минута. Встреча осталась играть 19 минут. Мяча Рашид Маматов.
Завтра на нашем стадионе состоится матч чемпионата Среди. Индикатор Волгоград принимает Норбат-Эндра. Начало встречи 18:00. Следующий матч в рамках премьер-лиги состоится 1 июля. Индикатор Волгоград принимает футбольный клуб Алан Ош. Начало встречи 18:30. В составе команды Норбатки вместо команды коллектива игроков подготовки в игру вступил Алмаз Амаранит, номер 24. Длинная передача. Не доходит до адресата. Выгрызают мяч. Карабалтинцу очень неплохо разобрался. И нет, не точно. Неточный пас. Захит Маматхонов. Длинная передача. Что же будет? Да, аут. Нурбаткен получает хорошую возможность. Аут. На половине поля Карабалтын. Рашидов дает пас на Муралима. Муралим Ахмедов. Нарушение. Нарушение правил. Итак, стандартное положение. Муралим Ахмедов у мяча.
учитывая, какой он гол забил в этом матче, нужно опасаться от Мурали Махмедова. Можно ждать от Ахмедова. Какой-то опасный. Дима, красавчик, Дима! Дима! Almaz Türk! Қолын екеннен емес. Интернетте да? Я. Интернетте да? Что, запись будет? Ты сразу заливаешь. İstedin? Hayır. İstedin? Aa. Итак, двойная замена у Нурбаткена готовится, как мы видим. Отмечу, что Тимур Талипов отлично забил второй гол, очень красивый, после навеса Мурали Ахмедова. У Ахмедова, кстати, гол плюс пас сегодня. В этом матче забил гол, отдал голевую передачу. Так, Субалиев, нет, Талипов здесь успевает закрыть Алишера. И нарушение правил против игрока Нурбаткена. Мяч у Нурбаткена. Замена у Нурбаткена. В составе Нурбаткен вместо Алана Курова игрушек 24. Вместо Шахов исполнитель вместо Душевника Мурзакова игрушек 2. Выступал Асабдек Юрдашев номер 6. Двойная замена у Нурбаткена. Вместо игрока Алана Куроева, игравшего под 21 номером, в игру вступает 20 номер Шахрух Аскаров, 20 номер. И 6 номер Асадбек Юлдашев выходит вместо 9 номера Душевбека Умурзакова. Соответственно, 3 замены уже использовал Нурбаткен. Так, пас на Рашидова.
борется за мяч здесь 24 номер Алмаз Омаралиев, вышедший на замену, но оказался в офсайде у мяча. Карабалта. Длинная передача. Так, Талипов. Пас из глубины. С мячом Мурали Махмедов. Так, отлично пас. Есть пространство для разгона атаки. И... Нет, не получилось. Карабалта с мячом. По правому флангу прорыв. Неплохо на скорости уходит. И... Что же будет? Успеет ли сделать передачу? Нарушения нет. Нарушения нет. Рубаткен с мячом. Так. Карабалта. Хозяева поля с мячом. Попытка прорыва. Тимурлан Клинчиев. Угловой зарабатывает Тимурлан Клинчиев. Замена в составе ЛФК Карабалта. Вместо Султана Бакалева, игравшего под номером 12, в игру вступил Мирлан Хамза, номер 15. Алмашу Карабалтада Мирлан Улы Хамза 15 қатарсандағы ойыншы ойынға шығуда. Ал болсо ушу Тинчиев орнына ойынға шыққан. Ой-ой-ой, өте қауіпті. Алшер Субалиев топты. Карабалтан кезектегі дағы бір әрекеті, чабыл әрекеті. Алшер Субалиев шығарылған пас жоқ. Өзін дәрегіне топ жеткен емес. Жана аут авалынан бұл рет Карабалта командасы топты ойынға ұшмақшы. Карабалта топменен шашылыш керек Карабалта. Есіңіздері сала кетейін, 87 минут соңына шығуда. 3 минут бар ойнағына чейін. Жана қошымшы уақыт, мен ойлаймын бір 3 минут қошылпаш керек башқа алыс. Тағырақ резервтік арбитр. Карабалта топ менен. Жоқ, соққыға жетшебі? Жоқ, жетшкен жоқ. Мирзахид Маматхонов. Топты ойынға шот. Мирзахид Маматхонов. Өте бейік көтерілген топ. Ойын ережесі бұзылған жоқ, ойнауш керек. Жана Карабалта топ менен. Алдыны көзде чарылған топ. Жетшебі жоқ. Тимур Талипов бірінші ол бұл топ ойын көрді дағы. Жана Жамшид Кабулов. Алдыны көзде топты шығаруда. Карабалта дағы бір әрекет көрді. Тимурлан Клинчиев. Рубаткен топ менен аут жоқ. Топ менен Карабалтан дағы бір кезектегі әрекеті жоқ. Жамшид Кабулов бұрыстан шығарып беру. Орын алмақчы. Топ Жамшид Кабуловтан кеткен. Карабалта үшін өте бір мықты мүмкіншілік ойындың аяғында 89 минутты. Ошондуктан дал үшін күчүкпен колдонгонго аракет кылыш керек. Алмашу дайырдалууда. Тагырааган Нурбаткен командасында. 11 катарсандагы Дастанжон Рашидовдун ордуна оюнга 2 катарсандагы Абдумалик Эламан чыгууда. Буштан чыгарып берүү көтөрүлгөн топ, 2 кабаттан күрөш сокку жана өтө кооптуу мезгил. Ой-ой-ой, жакшы кооптуу соккуну биз көрө алдык.
Гермистер да берет кайтадан бам да өтөлөм. Соккуну узаткан. Жаныш Күрүнкеев болгон 17-катар сандагы. Мирзахит Маматхонов. Şu bulçumdарын çoyu algандай görünөт. Мирзахит Маматхонов. 93 мүнөт. Соңына чыгуда канча мүнөт кошот болду экен резервдик арбитр, резервдик арбитр. Көтөрүлгөн топ бийик. Topta birinci Nurbatken out. Top Nurbatken'de. Beş minut koşuda. Arbitr bu betleşke bir şey tuturat. Salmaşudan orun aldı. Jana bir neçe жолу oyun toktotuldu. Ошондуктан бул туура эле чечим деп түшүнсөк болот. К основному времени добавлено 5 минут. Карабалта топ менен. Şu 5 минуттун ичинде эсеп сан өзгөрүп кетеби деген суроо бар. Анткени азыр Нурбаткен болгон күч аракети ушу 5 минуттукка коротуш керек, эсеп сан сактап калууга. Ал эми Карабалта болгон аракетин ушу эсеп сан өзгөртүүгө жумшаш керек. Ушундай карама каршы аракеттер орун алат акыркы 5 минутта. Жана мен ойлойм, ушу оюндун аягы өзгөчө бир эмоционалдуу, өзгөчө бир эпизоддорго бай болуп болуш керек. Мирзахит Маматхонов. Топ менен. Нурбаткен oyun erежеси бузулду, жок. Аут. Topto алмашқа чыккан Абдумалик уулу Элеман. Муралимге алдын көзү чалган топ. Карабалта топ менен кайрадан борбор бөлүк аркылуу чабылды. Жасоого аракеттенүүдө жана коптой стандарт кабыл орнош керек. Карабалта үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Узун пас керек. Айбек Омурзаков топто. Айбек Омурзаков. Узун чыгарылган топ жана Мирзахит Маматхонов. Карабалта биринчи. Элеман, Абдумалик уулу. Карабалта чабуулда. Аут. Карабалта. Карабалта топ менен ойын эрежеси бузулган жок. Демек, улантырыш керек. Тимур Талипов аут. Oyuncular çarçadı, çındığında çarçaştı. Baykalуда, сезилүүдө. Аут. Кайрадан аут. Бик көтөрүлгөн топ жана Мирзахит Маматхонов биринчи топко жетти дагы. Шашыш түрдө Нурбаткен учурда чабуу жасоо аракеттерин көрдү. Муралим Ахмедов жок. Эки каршылашы дароо эле куршап алган соң топту тартып алганга да жетти. Муралим Ахмедов кайрадан Нурбаткендин чабуу аракети. Нурбаткен чабуулда. Азамат Омуралиев. Ушул чабуул менен Нурбаткен чекит кое алат болду экен. Азамат Омуралиев борбор пас. Алыстан сокку. Бул иретина ушу Эрлан Машраповдун соккусу эч кандай бир жыйынтык алып келген жок. Рашид Маматов.
Карабалта. Жоқ. Абдумаликулу Элеман. Карабалта топ менен. Алишер Субалиев. Жоқ. Топ менен Нуралим Ахмедов. Нурбаткен чабулда. Азамат Омуралиев. Жоқ, жетишпейт. Үлгүрбөйт. Ойын эрежеси бузулду. Тимур Талипов. Мирзахит Маматхонов. Болсунча убакыт чоң аракеттенүүдө Мирзахит Маматхонов эми түшүнүктүү. Чындыгында түшүнүктүү. Эрлан Машрапов. Пасы өткөн жок, бирок топ дагы да Нурбаткенде, мурмур бөлүккө чалган топ. Алыстан сокку. Рашид Маматов. Шашыш турда топту узатыш керек. Жок, ишкырык жаңыруда. Беттен соңына чыкты, эсеп сан 2-1 Нурбаткен. Кезектеги жеңишке жетише алды, 3 ұпайды. Өз куржунуна салган соң Баткенди көздөй бет алмакчы. Ал эми Карабалта чындыгында бүгүн жакшы ойын көрсөттү болгондугана ийгилик жылмайган жок бул командага. Өтө бир мыкты, мен билгенден 3 мүмкүнчүлүк болгон, 3 мүмкүнчүлүктүн ичинен 1 мүмкүнчүлүктү колдон алды жана эгерде ушу 2 мүмкүнчүлүктү колдонгондо мүмкүн эсеп сан такыр башка болмок беле. Кандай болбосун, оюн соңуна чыкты, чындыгында сапаттуу ойын көрө алдык. Ал эми бүгүн сиздерде кызмат болгон мен Албек Тимирланов жана Кыргыз спорт телеканалынын техникалык жана чыгармачылык тобу болду. Кыргыз премьер-лиганын оюндарынан, Кыргызстандын майдандарынан болушканча саламатта калыңыздар. Оралым куттуктайбыз, кезектеги жеңишер менен өтө маанилүү жеңиш силердин команда үчүн. Жалпы жонунан ушул тыныгуудан кийин алгачкы беттеш ушул команда жалпы кандай даярдык менен келди, оюн кандай нукта өттү? Эndi көрдүңүз курама команданын оюндардан кийин аябай чоң тыныгуу болду да. Ошого могу оюн биз үчүн ното оор. Анан могу погода да аябай ысык болуп кетти да. Аба ырайычы. Ошондуктан биринчи тайм өтө кыйын болду. Албетте Карабалта оюнда ар дайым бой берет ар бир команда менен. Бул биринчи жолу эмес. Бирок биз көздөгөн максатыбызга жетиштик. Ошо тренердин установкасын аткарып, тренировкаларда иштеген стандарттардын кылганыбызды, тренерди угуп кылган стандарттарды айынан 2 гол киргизип утуп кеттик. Стандарт боюнча айта кетсек, сенин голуң биринчи голуң жанагы ошо бурчтан чыгарып берүү. Өзүң ушундай атайын максат кылып ушундай бир топду сокку узаттыңбы, же болбосо бул мындай? Жок, бул атайын болчу. Мен атайын гол киргизем деп узаткам жокмун. Биздин тренировкада кечээ передовой тренировкабызда ошол нерсени аткардык да, что мен створ ворот күтөтөм, балдар ичине кирет. Анан аябай ичкиме тийбей кирип кетти, аябай сонун голго айланып кетти да. Жакшы, рахмат. Силерге да чоң рахмат. Однажды все изменится. И привычные нам вещи приобретут иное прочтение. Будут иначе выглядеть, иначе звучать, по-новому применяться. Но, как и прежде, во все времена в их основе будут лежать наши с вами традиции, которые мы сохраняем для вас почти 30 лет. Национальные напитки от компании «Шоро». Довольно-таки очень равная игра. Да, конечно, хотелось, я так понимаю, одержать победу, но тем не менее, ваши впечатления, ваша реакция, ваши итоги игры? Ну, мы сегодня довольны игрой, опять же, да. Вот сегодня, наверное, заметили очень много молодых игроков,
то есть вышло в старте, да, они себя проявили. К сожалению, да, опять много разговоров про судей. Опять же, мы посмотрели оба мяча. Первый — это стопроцентное нарушение, игра, то есть игрок 7-й номер соперника просто лицом бьет вратарю рукой, мяч залетает в ворота и засчитывает гол. Это просто кошмар. Это просто кошмар. То есть вы будете обращаться? Да, мы уже третью игру пишем, но и мы ничего от этого не получаем, да, то есть никак не реагируют на нас. Мы уже привыкли. Очень плохо, что и судьи привыкли, что их не могут наказать, да, что их не наказывают, и они судят раз за разом. Я вот прошлую игру, в кубковую игру с Алгой, да, при счете 3-3 мы уже забыли, что такое штрафной. Как только мы сравняли счет 3-3, все оба два овертайма мы играли в обороне, потому что нам просто судьи не давали выйти с обороны. То есть, да, у судей какое-то подсознательное, что априори мы являемся аутсайдерами, и мы обязательно должны проиграть. Это очень плохо, это очень плохо. Опять же, игрой мы сегодня, говорю, довольны, игра была равная. Опять же, Нурбаткен, видим, и по составу очень такая солидная команда, то есть там и команда плюс претендует на высокие места, но, опять же, на поле сегодня я видел, что мы играли лучше, мы создали гораздо больше моментов. Вот, так, к сожалению, да, молодым ребятам где-то чего-то не хватает. Нурбаткен больше владел мячом, вы играли больше на контратаках. Изначально была ли такая установка играть на контратаках? Именно гол же забили именно с контратаки, да и в целом несколько хороших эпизодов создали именно в игре на контратаках. Но опять же, на данный момент мы пока еще не готовы, чтобы мы там владели мячом, то есть со всеми, наверное, командами высшей лиги, то есть нам приходится пока играть от обороны. Да, это была установка, это уже не первая наша игра, где мы играем от обороны, да, это приносит это результат, потому что, да, мы забиваем голы, но опять же вот в обороне пока проблемы остаются. Отлично. И последний вопрос, соответственно, вот после перерыва, в какой форме находится ваша команда вообще? Удалось ли подготовить команду к продолжению сезона? Ну, опять же, как мы тренируемся, вот наша база, здесь мы проводим одноразовые тренировки, ничего больше мы пока не можем сделать. Спасибо. Рахмат. Керектүү жеңиш десек болот сиздин командаңыз үчүн. Жалпы жөнүнөн ушу бүгүнкү бетеш боюнча оор жеңиш болду десек жалгышпайбыз го. Сиздин ушу бүгүнкү оюн боюнча пикириңиз, жыйынтык кандай болду, сиздин оюңуз кандай? Эми жыйылгандан кийин оор мындай неме болуп атат, чемпионат баары эле аракет кылды. Ну, контратакадан биринчи гол киргизгенден кийин биздин балдар ошо өзүнүн бир аз неме болуп туруп, кийин уже өзүнүн оюнуну таап, ордуна коюп, мен оюмча ойлоймун булар бошошуп кетти деп ойлойбуз. Но кийинки оюнга уже башкача чыгабыз деп ойлойм. Бошошуп кетти боюнча негизи оюн сапаты менен оюндун сапаты сизди канааттандырдыбы сиздин командаңызды? Эми оюн сапаттары бүгүнчө бир аз билбейм, күн погода боюнча дагы неме болду, билбейм, биздин балдар бир аз анчалык чуркай албады деп ойлойм да. Оюндун динамикасы. Ошондуктан мен ойлоймун ушу балдарыбыз бир аз аба ылгады, билбейм, ошондуктан биздин балдар бир аз токтоп калып атты да. Ошондуктан билбей калдым да. Ошого анан экинчи таймда сураганда бир аз задыхаться этип калдык дейт. Ошондуктан ушу погода ылгады деп ойлойм да.
Сиздердин командаңызда скамейка өтө кыска, оюнчулар аз, ар бир жоготуу сиздин команда үчүн бир чоң маселе десек болот да. Жана Келдибек боюнча жаракат алган, биз алмашуу талап кылганын көрдүк. Азырынча кандай маалымат бар оюнчу Келдибек боюнча? Оор жаракаттуу? Жок, жакшы эле, кийинки оюнга чыгат. Буюрса жакшы баары эле. Жеңил жаракат, но жакшы эле. Жакшы. Жана бир кызыгуу ушул Нурбаткен календарь дагы өзгөчө оор десек болот. Буга чейин жакшы упай топтодуңар, бирок азыр адышата биринчи орунда. Пландар кандай? Пландар только алдыга деп ойлойм. Биздин күйөрмандар дагы колдоп турат. Ошондуктан күйөрман үчүн ойнойбуз. Биз дайым ошондуга элдик команда, элди колдойт деп ойлойм. Ошондуктан биздики Нурбаткен только алга. Демек экинчи ушу улансын, сезон улансын, биринчи айлампадагы темптер как кармайсыздар? Куда калса, буюрса бар жок, жакшы болот, кармайбыз.